Аргымакты жаман деп, бууданды кайдан табасың? Агайынды жаман деп, тууганды кайдан табасың? Аксаманды жаман деп, чөптү кайдан табасың? Аз дүйнөнү жаман деп, көптү кайдан табасың? Жарма чайды жаман деп, этти кайдан табасың? Акындарды жаман деп, кепти кайдан табасың? Агарган карда көп жүрсөң, көзүң бир күн карыгат. Агайындан чет жүрсөң, көңүлүң бир күн тарыгат. Тууганына батпаган душманына жалынат. Болбос жаман арамза, болумсуз ишке малынат. Кийинкисин ойлобой, кишинин көңүл алынат. Жакынына жакпаган жат кишиге жагынат. Ханды кудай урарда, калкына жаман кас болот. Байды кудай урарда, дөөлөтүнө мас болот. Кышты кудай урарда, күн жылымдап жас болот. Эрди кудай урарда, эл үстүндө жаш болот. Жалпы жылдыз чогулса, жарым шоудан айдай жок. Тогуз улак бириксе, баасы жалгыз тайдай жок. Карандай чайды көп ичсең, бир кесим казы майдай жок. Өңкөй бөздүн сапаты бир кийимдик шайдай жок. Бычак берсең, кындап бер, кындап берсең, чындап бер. Берекесиз байлардан бейил менен күн кетер. Жумуш кылсаң, муда кыл, иштеп кетпең илдекер. Кара санап бирди алсаң, колуңуздан миң кетер. Чечилишип сырдашсаң, көкүрөктөн муң кетер. Баарың болсоң бир озду, душманың кантип былк этер? Булут кетсең асмандан, күн ачылып жылт этер. Ажалыңы жетип күн бүтсө, эк арман кайран эле башың, эй, шылк этер. Ак бараңдын кундагын ата албасаң, сумбагын. Эрмин десең душмандан, аң эки көзүң жумбагын. Өтүп кеткен иш үчүн өкүнүп балаң урбагын. Көпкөн жигит көп сүйлөйт, чечен жигит эп сүйлөйт. Билбестерге жыйындаңа бир сүйлөөгө кеп тийбейт. Жөн жүрбөгөн жигиттер көрүнгөндөн тепки жейт. Ким көрүнгөнгө кенип, ушунукуң өттү дейт. Көз карашың бузулсаңа, көргөн адам көптү дейт. Сүт табакты жибитет, айран тамсаң иритет. Пайдасы жок кеп айтып, маңыз сөздү чиритет. Күлө сүйлөп үйүңө, күндө кирген күлүчет. Эки дүлөй кошулсаңа, бири бирине күлүшөт. Жинди менен жолушпу, суу куйбагын толбоско. Акмак болуп кетесиң, ачууланба болбоско. Үгүт айтып чарчаба, айткан акыл конбоско. Жолдош болсоң куу менен, өмүр өтөр доо менен. Жыкмайынча качпагын, беттешип калсаң жоо менен. Суктанбагын сулууга, уят айтпаң улууга. Тамашаң айтсаң билбеске, тар жерден катуу сындырат. Жамандардын адаты жалган сөздү чын кылат. Көптү көргөн адамдар көңүлүңдү тындырат. Бекерчиден безе кач, ушакчыдан көчө кач. Кызыктырып кыйыкты кыйын жерге жибербе. Билбестерди коркутуп алдоо менен имербе. Жаңшаган акын токоңдун насыяты силерге. Жаның менен акыл айт, жакшы айтканың билерге. Колуңдан келбес жумушту оюң менен бүтүрбө. Алыстан келер коноктун кабарын айтып бүтүнбө. Айта албаган сөз үчүн оозуңду бекер ачпагын. Мактаганга март болуп, оокатыңды чачпагын. Колдон келер иш болсо, коркуп бекер качпагын. Мурунку жаман ишиңдин кийинки жерде таштагын. Жолдош болбо коркокко, жүк артпагын торпокко. Иш кылдырба чоркокко, күлүк минсең күүлөнүп, эки жагың каранба. Күйрөң атка коносуң да, көрүп калган адамга. Сурап ичкен тамагың суу ичкен менен барабар. Суга танып айлыңа, суук болбо, жаш балдар. Күлүк менен жарышпа, билимдүү менен алышпа. Кээ бир кылат өзүңдү, кеп салбагын маңызга. Көңүл калар кеп айтпа, оору менен картаңга. Жанын сатат кээ адам, жарым чөйчө талканга. Бузук менен муңдашпа, уятсыз менен ымдашпа. Болбос ишке кийликпе, момундук жөнү бир башка. Алың менен күч керек, оокат азык тыңдашка. Акылсызга сөз айтып, акмак менен сырдашпа. Аялыңды жек көрүп, жамандыктың ырбатпа. Өнөрүң болсоң өргө чап, кор кылбай асыл жанды бак. Эрдин бире көркүң эл менен, балдар эмгегиңа менен, эй, элге жак.